Мындан тура 27 жыл мурун кыргыз эстрада ырчысы Дайыр Исмаяров жарык дүйнөгө келген. Келечектеги ырчынын ата-энеси уулду болдук деген кубанычын эл менен тең бөлүшүп, 7 күн той өткөрүшкөн. Уулубуз эл керегине жараган, Советтер Союзунун баатыры Дайыр Асановтай чыгаан инсан болсун деген ниетте ымыркайга Дайыр деген ысым ыйгарышкан. Жанга жаным керексиң, жараткан берген жаным белексиң. 16 июль күнү ырчы кечектеги туулган күнүн белгилеп, башкалабыздын түнкү караоке клубтарынын биринде Дайырдын тууган туушкандары, достору жана Айгерим Расул кызы, Бегмай Бекбоева, Айпери Сыдыкова, Гүлнара Калдарова сыяктуу сахналаштары чогулушту. Кечки саат 7:00 чакырылган коноктор күттүргөндөн күттүрүп, бир топко кечигип келишти. Жада калса кечинин күнөөкөрү Дайыр өзү белгиленген убакыттан 2 саат өткөн соң кирип келди. Куттуу Рамазан айына туш келген ырчы Дайырдын туулган күнү менен Суперинфо жана Супер Кейжи Жааматыда куттуктап, белек бечектерибизди тапшырдык. Негизи ар бир жылда туулган күнүмдү банда ар түрдүү өткөрүүгө аракет кылам да, чтоб ар бир жашым 25 жашта мен эмне кылдым, 26 жашта кандай туулган күн өттү деп. Ошондуктан быйыл караокени тандап алдык, себеп дегенде жакын досторум, чыгармачылыктагы жакын досторум келип көңүл ачып туулган күнүмдү ырдап чер жазып кетсин деп быйыл караокени тандап. Дайырдын туулган күнүнө келген ар бир кадырлуу конок мынакей бул сиздер көрүп турган дубалдын боорундагы кагазчага өз каалоо тилектерин калтырышууда. Буда болсо Дайырдын кийинки күндөрүндө эстеп жүрө турган белек деп ойлойм. Узак жолуң улана бер чарчабай, кылым кечир жашылданган арчадай деп ырчынын бир тууган эжеси Айжамал Исмадиярова каалоо тилегин төгүп, Дайыр тууралуу буларды кошумчалады. Эми биринчиден ден соолук, экинчиден иштерине ийгилик, ар дайым ушу өзү күлүп жайнап жүрө берсин демекчимин. Өзү деле жашоодо аябай жайдар адам, эрке, үйдүн эркеси. Ушул айткан боюнча айт демелери бүт закон үйдө. Туулган күнгө келген коноктордун көбү бойдок болгондуктанбы, эки-экиден кол кармашкан түгөйлөрдү көрө албадык. Тамадалыктар каалаган куудул Назира Жетигенова бойдокторду зэриктирбей, оюн зоок уюштуруп, жаштарды бир орунга отургузган жок. Азыр баардыгыбыз ушул айткан макалдарды орусча которобуз. Ким туура жана күлкүлүү кылып которуп бере турган болсо, жаштакай приз алабыз. Анда келиңиз, астын мал артын бала бассын. Впереди животное, сзади ребенки маленькие. Впереди животное деген алды, мир животное болуп кетет баягы, мал бассын дейм. Коровы, домашние животные. Скоты. Впереди пусть идет скоты, сзади пусть идет ребенок, да? Шындайбы? Кол жаап коюңуздар. Сиздики? Мукалы Март, кичүүбүз. Старшим уважение, младшим почтение. Молодец! Кол жаап коюңуздар. Мындай кылып отурсоңуз деле болду, старший урмат, младший изат деп койсуз. Сиздики?
Енесин көрүп кызын алды. На маму посмотри и дочку возьми. Молчат. Кийинки оюн айымдардын сексуалдуулугун аныктап бермекчи деген тамаданын сөзү мырзаларга жакты көрүнөт. Дегеним ошол замат ортого сууларды чыгарып, өздөрү жакын жактан орун алууга шашылышты. Ой мактап болгонузубуз, акандай кизип кетишибиз, булбулдай сайраган тилибиз. Мен бияка бир сыйра көргөзүп берем, эми силерге кошулуп ийлейм. Анда болсо майыз сыйра кеттик. Сапаты өтө жогору турган адам. Ошол сапатынан эч качан жазбасын. Дайырын туулган күнү аябай биз үчүн айыма событие. Кичинебизден бери дос болгонубуз үчүн аябай бирибизге сый урмат менен ар дайым бирибиз мындай жакшы мамиледебиз да. Негизи бул дайыр өзү аябай чыгармачыл адам. Аракеттүү, тырмышчак. Шукаларыбыз бул ачык асман дайырга. Чын денсаулук жана чыгармачылык ийип. Көптөн бери мына издеп жүргөн өзү каалагандай кызга жолу буйруса үйлөнсүн, үй бүлөлүү болсун. Анан эң негизгиси дайырга аябай мындай жакшы дайырдын эң биринчи талантын сыйлаган, дайырдын сыксууна чыдаган жубайды жолукушуна миң мерте тилектешмин. Кечки саат 7:00 чамасында башталган туулган күн таң 6:00 чейин уланды. Кеченин аягында тердеп кургап, экигиден кучакташкан дайырдын достору микрофонду эч кимге бербей ырдап алышты. Кантсе да туулган күн эмеспи деген ой менен өз жолубузга түштүк. Oh, oh.